Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Урматтуу мусулман бир тууганым, кечиримдүүлүк бул өтө улуу сыпат. Аллах Таала жактырган, Аллах Таала сүйгөн сыпаттан, момундардын, таква пенделердин, пайгамбарлардын, аалымдардын, олиялардын сыпаттарынан. Жада калса Аллах Тааланын өзүнүн дагы кооз ысым сыпаттарынын бири ал-афу вал гуфур, кечиримдүү, кечирүүчү деген сыпаты бар. Муну ошондуктан урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде бул кечиримдүү пенделерине көптөгөн убадаларды берген. Аларды көптөгөн жерде мактап өткөн. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы бизди кечиримдүү болууга тарбиялап, бизди кечиримдүүлүккө чакырып, көптөгөн хадистеринде бул кечиримдүүлүктүн фазилеттерин бизге баяндап берген. Муну ошондуктан урматтуу мусулман бир тууганым, биз бул коомдо жашагандан кийин бирөөдөн жаман сөз угуп калабыз. Же болбосо бир жаман иш аракеттерди бизге кылып коюшат. Биздин көңүлүбүздү орутуп коюшу мүмкүн. Биздин абыройубузга сөз тийгизип коюшу мүмкүн. Же биздин мал мүлкүбүзгө, же бала чакабызга, же үй бүлөбүзгө кандай бир зыяндарды жеткирип коюшу мүмкүн. Мына ошол учурда биз кечиримдүү боло турган болсок, Аллах Таала бизге көптөгөн соопторду убада кылган. Мына ошол кечиримдүүлүк менен биз соопторго жетип эле тим болбостон биздин жүрөгүбүз дагы тынчтанат. Адамдардын арасында урмат, сыйга ээ болобуз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга эң сүйүктүү үммөт болобуз. Эми кечиримдүүлүк тууралуу Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде төмөндө эскерилип өтөт. Ала тухиббуна ан ягфираллаху лакум. Аллах Таала силердин кетирген ката кемчилигиңерди, күнөөңөрдү кечирүүнү жакшы көрөсүңөрбү дейт. Эгер жакшы көрө турган болсоңор, анда силерге бирөө ката кемчилик кетире турган болсо, силерге зыян бере турган болсо, муну ошолорду кечиргиле дейт. Валлаху гуфурур рахим. Аллах Таала кечиримдүү жана ырайымдуу зат дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, эгерде бизге кимдир бирөө зыян тийгизе турган болсо, муну ошолорду кечирип коюштугубуз. Бизге жала жапсын мейли, же биздин мал мүлкүбүздү бир жок кылып койсун, же биздин бала чакабыздын бир жерин майып кылып койсун, Аллах Таала сактасын, же бала чакабызды бир нерсе кылып койсун, же дагы башка бир ушундай бизге бир зыян тийгизип койсун, сөз менен болсун, же иш аракет менен болсун, мына ошол учурда биз кечирип кое турган болсок, кечиримдүү боло турган болсок, мына ошол нерсени унутуп кое турган болсок, аларга айкөлдүк кылып, мына ошол нерсени көрмөксөн болуп кое турган болсок, анда Аллах Таала биздин күнөөлөрүбүздү кечирет экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде айтат: "Ирхаму турхаму" дейт. "Фагфиру югфар лакум." Силер жер бетиндеги пенделерге ырайымдуулук кылгыла, аларга мээримдүү болгула, Аллах Таала силерди ырайымын алат. Силер ырайым көрөсүңөр Аллах Таала тараптан. Жана силерге бирөө ката кемчилик кетирген болсо, мына ошол нерсени кечирип койгула дейт. Силерге бирөө зыян берген болсо, көңүлүң оруткан болсо сенин, ошону кечирип кой дейт. Аны жүрөгүңө сактаба, андан өч аламдуу аракет кылбагының, Аллах Таала сени кечирет дейт. Аллах Таала сенин жасаган күнөөлөрүңдүн баарын өчүрүп жиберет деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн бир хадисинде мына ушундай бизге баяндап берет. Албетте урматтуу мусулман бир тууганым, бизге зыян берип аткан болсо, биздин ачуубузду келтирип аткан болсо, аны кечирип коюш өтө оор, өтө кыйын. Бирок момундардын сыпаты, момун адамдар, акырет күндө үмүтү бар адамдар, Аллах Тааланын жакшы көргөн пенделеринин сыпатынан бул ачууңду жутуп, аларды кечирип, алар менен дагы ортодогу мамилеңди оңдоп кетиштигиң, бул чыныгы момундун сыпаты. Аллах Таала сүйгөн сыпат болуп эсептелинет. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде момундарды мактап төмөндөгүчө айтат: "Аллазина юнфикуна фис-сарраи вад-дарра." Алар кыйынчылык күндө дагы, жыргал күндө дагы башка бирөөлөргө жардам берет, башка бирөөлөргө садака беришет. "Вал-казиминал-гайз." Эгерде алардын ачуусун кетире турган болсо бирөөлөр, анда алар ачуусун жута билишет дейт. "Вал-афина анин-нас." Ачуусун жутуп эле
тим болбостон алардын ага тийгизген зыяндарын кечирип коюшат. Валлаху юхиббул мухсинин. Жана мына ошолорго ихсан кылышат. Аллах Таала ихсан кылган пенделерди жакшы көрөт дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, ачууну жута билиштик. Сиздин ачууңузду бирөө кетирип кое турган болсо, аны кечирип коюштугуңуз бул чыныгы момун ысбат экен. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде башка аяттарда мындай жатат: "Иде гадибухум ягфирун." Эгерде башка бирөөлөр алардын ачуусын келтирип кое турган болсо дейт, ошол ачуусу келтирген адамдарды алар кечире билишет дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, биз кечиримдүү болойлу. Аллах Таала биздин күнөөлөрүбүздү кечирет экен. Жана ошондой эле башка бир аяттарда Аллах Таала айтат: "Фаман афа васлаха фажруху алаллах." Ким эми аларды кечирип кое турган болсо, жана ортосундагы мамилени кайра оңдоп чындай турган болсо, фажруху алаллах, анын сообун Аллах Таала өзү гана берет дейт. Иннаху ла юхиббул залимин. Аллах Таала залымдарды сүйбейт, залымдарды жакшы көрбөйт дейт. Эгерде сизге бирөө зыян бере турган болсо, сизге бирөө жала жаба турган болсо, ооба, шарият боюнча андан өч алууга сиздин акыңыз бар. Сизге кандай зыян тийгизген болсо, мына ошондой өч ала алыштык акыңыз бар. Бирок аны ким кечире турган болсо, ортодогу мамилесин кайра оңдоп кое турган болсо, анда Аллах Таала бул пенденин сообун өзү гана берет дейт. Ал эми андан ашыкча өч алыштык бул залымдык. Аллах Таала залым пенделерин жакшы көрбөйт деп Кур'ан-ы Каримде мына ушундай эскерет. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мана косат садакатун мин малин." Садака бул малды кемитпейт. Мазада Аллах абдан би афуин илля азза. Кайсы бир пенде кечирим боло турган болсо, бул адамдын ыззаттуулугун, урмат сыйын Аллах Таала көтөрүп коет дейт. Аны көбөйтөт дейт. Ома таваду ахадун илля рафаху Аллаху. Кайсы бир пенде Аллах Таала үчүн кичпейил боло турган болсо, өзүн төмөн ала турган болсо, Аллах Таала бул адамдын даражасын көтөрүп коет деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушундай бир хадистеринде бизге кабар берет. Башка бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ва ла яфу абдун ан мазламатин ябтага биха вajha Аллаху илля рафаху Аллаху биха иззан" дейт. Кайсы бир пенде ага бирөө зулум берген болсо, ошол зулумдугун кечирип кое турган болсо дейт, Аллах Тааланын жүзүн каалап, анда Аллах Таала бул пенденин даражасын, урмат сыйын көтөрүп коет деп мына ушундай бизге баяндап берет. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, биз башка бирөөлөрдү кечире берейли. Албетте кечиримдүүлүк бул биздин жүрөгүбүзгө шифа болот. Эгерде жүрөгүбүзгө кек сактап, мына ошол адамдан өч алам деп жүрөгүбүзгө сактап жүрө турган болсок, анда биз өзүбүздү жок кылып алабыз. Өзүбүздү кыйнайбыз. Кайра дагы биздин ошол жүрөгүбүздү бир стресске алып бара турган нерсе бул. Аны кечирип кое турган болсок, аны унутуп кое турган болсок, анда Аллах Таала биздин жүрөгүбүздү тазалайт. Аллах Таала биздин жүрөгүбүзгө ырыскы берет, биздин жүрөгүбүзгө тынчтык орнотот, жүрөгүбүзгө ыззаттуулук, лаззат берет. Жана ошондой Аллах Таала адамдардын арасында дагы, кыямат күнүнө дагы биздин күнөөлөрүбүздү кечирип, биздин даражабызды көтөрүп, улуу соопторду Аллах Таала бизге берет. Субханака Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.